Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн, туугандар, так, 1 эмес, 2 ноябрь 2025 жыл. Мен сиздерге мына ушундай төрт кабаттуу общежитиядан үчүнчү кабаттан сатыла турган бир комната жөнүндө информация бермекчимин. Жакшы жери, санузели менен, кандай десем, ажатканасы менен душу бар, лично өзүнүкү. Мен турган жер Черемушка, бул жак Урицкая көчөсү. Бул жака жүрсөңүздөр, Абдыкадыров көчөсү менен кесилишет. Мындай түз жүрүп келе бересиздер. Ал жакта Сулайман шириндиктери, магазин плюс цех, ошонун эле тушунда. Урицкая 4 деп жазсаңыздар чыгат. Урицкая 4. Сатылуучу квартирабыз мына жактагы ортоңку подъездде, үчүнчү этажда. Чыгып барыңыздар, информация берем. Сатылуучу общежитиябызга дагы келип калдык. Сатылуучу общежитие үчүнчү кабатта жайгашкан. Метр квадраты 12 чарчы метр квадрат. Техпаспорт, документтери баарысы так, туугандар. Свет, суу, канализация келген. Бул жакта суусу чыгарылган, таза суусу. Свет бар, кухонный гарнитур калат ушул жерде. Бул жак мектепке, садик, бала бакчага өтө жакын, локация сонун жерде, Урицкого көчөсү. Так, дальше. Уборный, душ, туалети кандай десеңиздер, өзүнчө эшик менен киресиздер. Бул жакта ваннасы, аристондору, уборнасы ушул жакта жайгашкан, туугандар. Эң кызыктуусу, общежитияда негизинен көпчүлүгү общий болот да. Мисалы үчүн, душ, туалет баарысы общий болсо, бул жакта мына ушул бачыр гана колдонулат. Эгер сиз ала турган болсоңуз, бул жердин ачкычы сизде болот. Башка эч ким кирбейт, туугандар. Эгерде общежитие издеп жүргөн болсоңуз, анда төмөнкү байланыш номерлерге кайрылыңыз.